Силерге жаңылыкты көрсөтүп коеюн. Мындай зонтиктер келип калды бизге. Ар кандай чоңдорго, кичинелерге, мектеп окуучуларына. Уже мына жолдо көрүп атам, балдар мектепке кетип атат. Жамгыр, карда деле мындай капюшонкасын кийип эле. Андан көрө мындай зонтиктердин түрлөрү бар. Алып берип койсоңор, балдарыңар, мисалы, үстүлөрү көл болбой, суу болбой кетет эле. Мына көрүп тургандай, объему деле өтө сонун, чоң. Мынау бир вариант. Дагы бир варианты мына, уже алейлерге, 1 жаш, 2 жаш балдарга. Булардын деле види деле өтө сонун, ачылыш жабыштары деле жакшы. Эми кааласаңар, хутту ушуну бергини мына сары түстөрдө деле бар. Ачылыштары жакшы, размерлери деле чоң, анча чоң объемду тосот. И кыздарыбызга деле, мына кыздарыбызга деле өтө сонун. Биякта уже мына жаш балдардан баштап чоң кишилерге чейин бизде бар варианттар. Кааласаңар, мындай пакетовый сиңгери деле бар. Булардын деле ачылышы мындай радуга, качестволору абдан сонун. Кимге ушундай зонтиктер керек болсо, биздин магазинге келсеңер, ар кандай түрлөрүн өзүңөр тандап алсаңар болот. Азыр уже мына жамгыр чачын, мындай карларга. И мына дагы акыры, бул уже жаш чоңдорго. Бизде, мисалы, машинада жүрүп, бир багажникка ыргытып койсоңор, өзүңөргө керектүү маалда ачып иштете бересиңер. Види деле абдан сонун. Кимге ушундай зонтиктер керек болсо, Тойс магазинине кайрылсаңар болот.